Экинчи маселе, эгерде бир адам орозодо, айрыкча аялдарда, 5-6 күн карыз болуп калса, анан ошондон кийин шавваль айында 6 күн орозо кармап атканда, экөөнү бир ниет менен кармаса болобу? Болот. Бул боюнча кээ бир аалымдар болбойт, экөөнү эки башка кармаш керек дейт. Анан бирок жанагы важип менен нафил намаз бири бирине аралашып кеткендей, бул боло бериш керек деген пикирдебиз. Ошол 6 күн орозодо ошол карызга дагы ниет кылып, анан ага шаввалды кошуп койсо, иншалла, соопту ала берет, иншалла. Нафил бузса эмне болот дейт. Эгерде бир адам нафил орозо кармаганын бузса, аны кармап берүү важип болот, анткени ар бир нафил ибадат ниет кылып баштоо менен важипка айланып калат. Бирок мында эч кандай каффарат болбойт, каза эле болот. Мен орозо кармадым да. Кудайым кабыл кылсын. Иншалла. Иншалла. Ошо 4 күн каза болуп калды. Ошонун 6 күндүк бар экен го, 6 күн кармап. Ооба. Ошону кошумча ошону менен кармаймынбы же отдельно 3 күн, 4 күн кармаймынбы? Кошуп кармасаңыз деле болот. Ниет кылыңыз, мен ошо эртең кармасаңыз, мен каза орозом кармаганга ниет кылдым деп, анан берки шаввалдын 6 күндүгүн кошуп коюңуз. Ошондо 6 күн кармасаңыз, 4 күнү парз менен эме, тиги важип менен нафил дагы бүтөт, 2 күн нафил менен кала берет, боло берет, таксырым. Орозодон кийинки 6 күндүк шаввалды туткандын эч кандай кыйынчылыгы жок. Эгерде кааласаң, айттан кийин, орозо айттан кийин дароо тута берсең болот 6 күндү каалашыңча. Эгерде кааласаң, 6 күндү бөлүп тутсаң дагы болот, бирден бирден, экиден экиден кылып тутсаң болот. Кааласаң, шаввалдын башында, кааласаң, шаввалдын этегинде кармасаң дагы болот. Айтор, шавваль айында келсе эле эмне, урматтуу бир тууганым, эсеп болуп кете берет. Бирок эң жакшысы айттан кийинки дароо 6 күндү кармаган жакшы. Бирок кээ бир жерлерде коноктор келе турган болуп, адамдар айтташа турган адат болуп кала турган болсо, анда ошол коноктордун аягы үзүлгөнгө чейин орозо кармабастан туруп, андан кийин 6 күндү кармап берген, урматтуу бир тууганым, бул жакшыраак болуп эсептелет.